Бекзат Алмаз уулу бир беттешти жеңе турган болсо, Кыргызстандын тарыхындагы алгачкы алтын медальды алып келет. Бекзат Алмаз уулу бул турнирдин жүрүшүндө ал реванш алды өзбек балбанынан. Эми дагы бир реванш алууга аракетин жасайт. Дал ушул жигитке Азия оюндарында жеңилип калган болчу жарым финалда. Бүгүн эми реванш алуу менен тарых жаратууга аракет жасайт. Экраныңыздарда түндүк кореялык балбан килем үстүнө чыгып келе жатат. Да, однозначно очень опасный спортсмен из Северной Кореи. В полуфинале он положил на туше Арсена Харутиняна. До этого сумел выиграть в очень сложной схватке мексиканца 4-3 Романа Браво Янга. До этого одолел досрочно эквадорца. 8-8 схватка была, точнее, 8-0 была схватка с пуэрториканским спортсменом. Нелегкий был путь, но тем не менее Хан Чонг Сонг сегодня в финале чемпионата мира. Многие ждали Спенсера Ли в финале либо Арсена Харутиняна, но они встретились в четвертьфинале, и в итоге ни одного из них нет. Ну и вот, друзья, Бекзат Алмаз уулу появляется на арене в Загребе. Надежда кыргызской вольной борьбы сегодня. Кыргызымдын жигити азыр килем үстүнө чыгып келе жатат, Бекзат Алмаз уулу. Олимпиада оюндарында ал өзүнүн мүнөзүн эркин көрсөткөн. Себеби дегенде, ал Олимпиадага чейин, Парижге чейин эле Кыргызстанда бутунда жаракатынан алып калган. Бирок ага карабастан Парижге барды. Жөн гана барып келбестен, үчүнчү орун үчүн күрөшкө чейин жетти. Үчүнчү орунда, албетте, жаракаты өз сөзүн сүйлөдү. Эми бул турнирде мына жакшы бир өзүн көрсөтөт деген ишеничтебиз. 61 килограмм салмак чембирдикте буга чейинки рейтингдик турнирде өз күчүн сынап көрдү жана кайрадан мыкты формасына кайтып келди. 57 килограммда азыр финалда беттешет. Буга чейин мына төрт беттеш өткөрдү, төртөөсү тең ийгиликтүү болду. Өз жолунда ушул эле мына өзбекстандык балбан утту. Ага чейин Македония, Жапониянын балбанын утуп алгандыгын айтып кетели. Эми финал, ийгилик каалайбыз. Чогуу биргеликте экрандын артынан болсо дагы биздин жигитке күйөрман кылалы. Анда эмесе, калыстын ышкырыгы жаңырды, алгачкы секундалар. Итак, поехали, друзья. Настоящая история может сегодня сотвориться руками вот этого молодого парня, который впервые участвует на чемпионате мира и сразу же в финале, дорогие друзья. И это, конечно, огромная работа была проделана нашим тренерским штабом, который только вступил в обязанности. И самое главное, что вы, конечно же, заметили по ходу этого турнира, Бекзат Алмаз уулу, наверное, самый атакующий в этой весовой категории. Ни секунды он не стоит на месте. Все время атакует, прессингует, прессингует. И это дает результат. И вот сейчас даже, сейчас такая же история, как и до этого. Первым номером работает Бекзат. Ооба, биздин улуттук курама команданын жигиттери дал ушул физикага, функционалдык даярдыкка өтө көп маани берген. Жана биздин жигиттер, мына Эрназар Акматалиев дагы, Тайырбек Жумашбек уулу дагы утулуп калганына карабастан, дал ушул америкалык спортчу менен болгон беттеште акыркы секундаларда көбүрөөк упай алганга жетишти, бир аз убакыт жетпей калды. Андыктан биздин жигит акыр аягына чейин күрөш жүргүзөт. Эң негизгиси, ката кетирип албаш керек. Бир аз ката кетирсе эле, албетте, атаандаш абалды туура пайдаланып кетиши мүмкүн. Андыктан кандайдыр бир деңгээлде беттештин башында бир аз прагматикалык күрөш жүргүзүш керек деген ойдомун. Азыр мына кореялык балбан байма бай бутка кирүүнүн аракетин жасады. Ал эми калыс дал ушул кызыл трикочон балбанга алгачкы оозеки эскертүүсүн берди. Бекзат Алмаз уулу азыр атаандашын колунан байлап, белге кирүүнүн жолун издеп жатат. Азыр борбордук бөлүктү алды жана азыр оозеки эскертүүнү мына Бекзат Алмаз уулуна дагы берүүдө. Эми алгачкы мүнөттөр, эки тарап тең дээрлик бирдей. Ошол себептен эки тарапка тең, албетте, активдүүлүктү талап кылууда. Да, однозначно. И пока что Бекзат очень правильно действует. Ни единого такого лишнего движения. Все очень спокойно, прагматично, правильно. Абсолютно правильно. И плюс activity time есть у спортсмена из Северной Кореи. Напомню, что они уже боролись друг против друга в азиатских играх. И тогда проиграл Бекзат. Сейчас есть идеальный шанс и идеальное время для реванша. И это в финале чемпионата мира. Итак, здесь снова Бекзат в центре ковра работает. Захваты берет. И лучше. Последние 10 секунд. И первое очко сейчас может взять Бекзат. Атакует вот снова северокорейский спортсмен. Он очень опасен, и именно его опасались, потому что их ты не исследуешь, этих северокорейских спортсменов, они загадка для многих. Итак, есть. Первое очко у Бекзата. Бекзат Алмаз уулу алгачкы упайды алды, себеби дегенде каршылаш 30 секунд ичинде эч кандай натыйжалуу аракетке бара алган жок. Эми шашылбастан биринчи бөлүктү көзөмөлдөп койсо болот, бирок ушул эле кезде ийкемдүүлүгүн көрсөтүп, жакшы бир мүмкүнчүлүк жаралганда чабуулга чыкса дагы болот. Азыр 20 секунд Бекзат Алмаз уулу жана калыс бул ирет эскертүүнү, албетте, биздин балбанга берүүдө. Бул эч нерсени чечпейт, албетте. Экинчи бөлүктүн жүрүшүндө эч нерсе өзгөрбөсө, эсеп саны ушундай эле 1-0 боло турган болсо, анда сөзсүз түрдө 30 секундда бизге дагы берилип калышы мүмкүн. Акыркы 10 секунд. Азыр Бекзат Алмаз уулу менен Хан, демек, бири бирине төп келген атаандаш экендигин көрсөтүүдө. Экөөсү тең оңой эмес, бири бирин билет, буга чейин жогоруда айтып кеткендей, беттешкен. Андыктан эки спортчу артыкчылыктарын дагы, кемчиликтерин дагы алдын ала окуп билген десек болот. Эми 30 секундалык тыныгуу. Азыр бир аз демин калыбына келтирип, эс алып алууга мүмкүнчүлүк. Сөзсүз түрдө физикалык, функционалдык даярдык кыргыз балбандарына мыкты экендигин айттык, бирок ошол эле кезде кореялыктар дагы ошондой мүнөзгө ээ. Бул жакта, албетте, кореялык балбан, ал дагы акыркы секундаларга чейин чыдабаган жигит экен, акыркы секундаларга чейин чарчабаган жигит экендигин билебиз. Подсказки Азата Ибрахимова мы слышали. То, что не надо торопиться слишком, все правильно делаешь, и нужно контролировать. И концентрация. Самое главное — это концентрация. Потому что это наилегчайший вес. Здесь, конечно, есть скорость. Вот здесь попытка была, но срывается захват. Срывается захват, и все равно здесь накрывает его Бекзат. 2 балла есть, идет на накат. Бекзат накат делает хорошо! Отлично, еще 2 балла, 5-0. 5-0 Бекзат, одна позиция вот тут и выводит, но здесь нет оценки. Отлично стартует второй период. Ооба, бул жерде эч кандай упай жок, экөөсү бирдей абалда килемдин сыртына чыгып кеткен. 5-0, 5-0, бул дээрлик жарым жеңиш деп айтсак болот. Эми калган убакыт ичинде абалды көзөмөлдөш керек, албетте. Бекзат Алмаз уулу мына ушундай эле кайрадан ката кетирди жана ушул жерден таза далысын басууга мүмкүнчүлүк бар болчу, бирок ошентсе дагы эки упай бар. 7-0. Бекзат Алмаз уулу мына ошентип дагы бир кадамга, алтын медальга дагы бир кадам калды. Бул жерде мына Түндүк Кореялык балбан бир аз катага жол берип жатат, ошол каталарды туура пайдаланыш керек. Азыр Хан Бекзат Алмаз уулунун мойнунан кармаган, бербеш керек, бирок бир жолу айландырды, дагы бир жолу далысын тийгизүүгө аракетин жасады. Андан ары каршы чабуулда аракет жасаш керек. Эки упай кызылга, эки упай көккө. Азыр 9-4. 9-4, да? 9-4 жана андан ары 12, 11-4. Караңыздарчы, армак салмак эки тарапка экиден упай берүүдө, экөөсү тең бири биринен дабысын бир жагын тийгизүүдө жана эсеп азыр 11-6га жетти. Мына сага эки тарап тең өтө күчтүү, карама каршы бири бирине жооп берүүдө жана кореялыктар бул чечимге макул эмес, челленджди баскан экен. Андыктан бул беттеште бир аз тыныгуу. Азыр калыстар буга чейинки эпизодду карайт. Чындап, өтө көп ыкмалар жасалып кетти, баардыгын карап, тактап алалы, ким канча упай алды. Азырынча баштапкы эсеп 11-6. Да, друзья, пока 11-6 счет на табло. Я думаю, повтор тоже нам покажут. А вот так вот показывают. Так. Начало, конец пока непонятно. Вот здесь. Наш спортсмен от этой ситуации пытался накрывать и накрыл. И атакующая позиция у него была. И действие с его стороны также было. Вот здесь, видите, да, это его действие. Потом, да, 2 балла есть вот здесь у северокорейского спортсмена. Я думаю, что судья здесь все правильно увидел. И оценки были даны верно. Вот тут. Так, начало нам тут показывать, наверное. Очень сильно физически спортсмены Северной Кореи. Что не скажешь. Вот здесь 2 балла дали северокорейцу. Вот здесь еще раз, по просили они. Вот здесь накрывает Бекзат. 2 балла есть с его стороны. Потом вот тут 2 балла дали. 4 уже. 4-2. И вот здесь Бекзату за улучшение своей позиции еще 2 балла. Вот тут 2 балла. То есть все, в принципе, рефери здесь видел. Каждое действие оценивал. 11-6, до конца схватки остается минута 50. Это нормально и очень комфортный результат для Бекзата. Но нужно будет держать оборону, потому что северокорейский спортсмен будет рьяно атаковать. Мынакей. Женя. Жыйынтык даяр, челлендждин чечимин угалы. Red wrestler gets 2 points. Here is no. Здесь ничего нет, 2 балла есть. Both wrestlers come to neutral. Two more points for red. Now 2 очка, все правильно. Blue wrestler blocks his opponent in dangerous position. 2 point blue. Вот. Блокировка опасных And позиций, 2 two балла. Point red. 2 балла красному. Challenge won. Челлендж won. Демек, челлендждин жыйынтыгында Последние 2 балла не дали Бекзату. Бекзат Алмаз уулуна болгон эки упай берген экен. 9-6, демек, ортодогу айырма кыскарды. Болгону үч гана упай өтө кылдын учунда турат. Андыктан бошобостон күрөш жүргүзүш керек. Хан кайрадан бутка кирип кетти дагы, атаандаштын артынан өттү жана бутту бербеш керек. Азыр ушул жерде кайчылаштырып, бутун алып алса, анда айландырууга жакшы мүмкүнчүлүк болмок. Бирок Бекзат Алмаз уулу бербеди. Анан ары эми жарбаш керек, болгон күчүн ташташ керек. Жок, дегиче болбой дагы бир айландырууну жасап кетти. Эсеп 10-9. Мына эми ушул жерден чыдап коюш керек, чыдаш керек жана 5 секунд жок. Ушул жерден каршы чалды, атаандашты басууга мүмкүнчүлүк бар эле. Дегиче болбой дагы бир айландыруу жана ошону менен эсеп 12-9га айланып кетти. Калыс ышкырыгын жарты, 1 мүнөт 10 секундда убакыт, үч упай айырма мына. Но нормально, есть еще время. Ошибается в конце Бекзат, но нормально, остается минута. 3 очка разницы есть. Атакует Бекзат. Атакует Бекзат. Блокирует эту атаку сейчас северокорейский спортсмен и пытается выйти за спину. Северокореец. Сейчас нужен один проход. Свисток, со стойки снова будут. Есть работа снова со стойки. 50 секунд до конца. Очень подвижно работает северокореец. Бекзат как будто чуть устал. Жакшы. И проход в одну ногу. Отлично. Нет, не дожал вот здесь почему-то. Не пошел вперед. Вот тут тоже защищается северокореец. 30 секунд остается до конца. 30 секунд. Ай-яй-яй. Победа была в руках. Бекзат, давай, работай, работай, Бекзат. Надо работать. Видно, что очень сильно устал Бекзат в этой ситуации. Жана кореялык балбан азыр таптакыр мүмкүнчүлүк бербей жатат, колун кармап. Азыр Бекзат Алмаз уулу, албетте, мына машыктыруучусу дагы убакыттын өтүп жаткандыгын билдирүүдө. Ушул жерден бутка кириш керек. Бир ирет кирип, андан соң бир айландыруу жасаганга жетишеби? Ай ай ай, убакыт зымырап учуп бара жатат. 4, 3, 2, 1, 0. Тилекке каршы, өтө жакын, өтө жакын болду. Бекзат Алмаз уулу тарыхтагы алгачкы алтын медальды утуп алууга бир аз жетишпей калды. К большому сожалению, Бекзат проигрывает. Это был финал, который можно было выиграть. Но Бекзат уже красавец, капитальный причем. Это финал, и да, не удержал преимущество наш спортсмен. К большому сожалению, но в любом случае огромный молодец Бекзат. Финал чемпионата мира на первом своем турнире мировом. И серебро, друзья. Серебряный призер чемпионата мира. Давайте за это мы порадуемся. Бекзат Алмазулу забирает второе место, серебро. Это не золото, но Бекзат, я думаю, да, он заслуживал золотой медали. Идеальный был турнир для него, прекрасная форма, наверное, лучшая форма в карьере. Но сотворить вот эту историю под названием «Золото» ему не удалось. Но это первый шаг, я думаю, что все у него впереди. Он уже доказал статус одного из самых опасных вольников наилегчайшего веса. Бекзат Алмаз уулу өзүнүн акыркы сөзүн айта элек. Ал өзүнүн карьерасындагы эң бир мыкты формасына келди деп айтуудан алыспыз. Анткени Олимпиада оюндарынан кийин жаракатынан эми айыгып, быйылкы сезондо жаңыдан турнирлерге катышып келе жаткан. Андыктан бул башталышы гана. Башталышында дароо күмүш медаль алды. Алдыңкы жылдарда келечеги кең. Бул жөн гана ошол чоң ийгиликтин, чоң жеңиштердин башталышы деп түшүнсөк болот. Буюрса, дүйнө чемпионатынын алтын медальдары анда бир эмес, бир нече болот деген ишеничтемин. Бекзат Алмаз уулу, албетте, өзүнүн ушул спорттук карьерасындагы жүрүшүн эмиден баштап жатат. Буюрса, дагы да болсо мындай ийгиликтердин далайын көрөт, мындай финалдардын далайында күрөшөт жана жеңишке жетет. Ал эми түндүк кореялык балбанды, албетте, жеңиши менен куттуктайбыз.